Экинчи суроо мындай да, жанагындай талак, ражий талак түшкөндөн кийин идда бүтөт го. Ооба. Ошо идда маалында тиги аял кишинин баягы оор авратын көрүп калса эмеденчи, ошондо кайра кайтарылып калат деген бир ушундай бир. Ооба, мураажаат болуп калат деген. А если видео, телефондон, видеодон көрүп калсачы? Ошол өзүнүн аялыныкынбы? Аны билбейт экенмин, ал маселени укпаптырмын, аны билбейт экенм. Эгерде кайтарып Ошо телефондон сүйлөшүп атып, анан видео звоноктон ошондой көрүп калсачы авратын, оор аврат. Ошону билбейт экенм, таксырым. Телефондон көргөн өзүнүн көзү менен тирүү көргөнгө барабар жокпу, ошол боюнча илимим жок экен. Муну кайталап айттым. Эгерде ушундай мураажаат кылгысы келсе, жөн эле «Мен сени кайтарып алдым» деш керек да, ошол эң оңой болот. Кайтарып албай, сөз менен айтпай көрүп калса, мындай тирүү көрүп калса. Ооба, кайтыш керек. Ошентип, менин билгеним ушундай, эсиме жада чыкпаса.